Келерки жылдан баштап казакстандыктар үчүн мамлекеттик кызматтардын 90% онлайн түрүндө жеткиликтүү болот. Аларды электрондук өкмөттүн порталы аркылуу үзгүлтүксүз көрсөтүү өлкө үчүн артыкчылыктуу милдеттердин бири. Ушул жылдын 10 ай ичинде e-gov сайтына катталган колдонуучулардын саны 10 миллиондон ашып, 36,5 миллион кызмат көрсөтүлгөн. Мындан тышкары жаңы e-gov mobile интернет мобилдик тиркемеси иштелип чыккан. Анда жарандарга 31 кызмат жеткиликтүү. Жыл аягына чейин дагы 32 кызмат көрсөтүлгөн. Өтөнү ишке киргизүү пландалууда. Жыл соңуна чейин мамлекеттик кызматтардын 80% халык. Жыл аягына чейин мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн 80% халык үчүн интернет аркылуу жеткиликтүү болот. Биздин алдыбызда бул көрсөткүчтү 90%га жеткирүү милдети турат. Санариптик Казакстан программасына ылайык, Казакстан 2020 жылы буунун электрондук өкмөтүнүн өнүгүү индексинде 28-чи позицияны ээлөөгө тийиш. Учурда биз 39-чу орунда турабыз. Индикаторлорго жетишүү боюнча чараларды көрүү керек. Мемлекеттик бағдарламанын саналуу индикаторуна кол жеткизүү үчүн шаралар кабылдоо кажет.